Ассаламу алейкум, табаңыздар таттуу болсун. Бүгүн Кыргыз Республикасынын ордо боюнча жана эрең иш боюнча курама командасынын таңкы тамактануусуна келдик. Биздин бүгүнкү спортсмендердин кандай тамактанып атканын көрөлү. Ассаламу алейкум, Жаныбек агай, жакшыбы? Тамагыңыздар жакшыбы? Тоюп атасыздарбы? Балдардын тамактары жакшы. Эртең мененки завтрак баягы спортсмендердики ушундай болот да, каша эртең менен, анан витаминдер, түшкүсүн жашылча жемиш, тамактар абдан жакшы. Балдар дагы аябай ыраазы болуп атат. Рахмат Улуттук оюндар дирекциясына. Жалпы машыгуулар кандай өтүп атат? Жалпы машыгуулар көңүлдөгүдөй, бүт расписание менен, эртең менен туруп, завтрак өз убагында, бүт жатакана өз убагында, чуркап, денени жибитип барып, оюнду ушу тренировканы ушу ашыгы менен аткарып атабыз десек жаңылышпайм. Мынча сонун жатаканада, сонун уюштуруу жанасында, сонун, ордочулардын да көңүлү жакшы, баардыгы маанайы сонун, жакшы даярдык болуп атат, кудай кааласа. Рахмат. Көчмөндөр оюндарына даярдыктар кандай болуп атат? Даярдыктар буюрса жакшы болуп атат. Буюрса, көчмөндөрдө чемпион болосуңарбы? Кудай буюрса, болгон аракетти кылабыз. Жакшы. Тамагыңар таттуу болсун. Улан агай, кандай болуп атат? Жакшы, кудай буюрса. Ушу эмеге, чемпионат бирге даярдык башталды. 2-3 күндөн бери ошол жерде даярданып атабыз. Эртең мененки тамакта отурабыз азыр. Тамактары жакшы, курсактарыбыз тоюп атат. Тренировкабыз болсо, өз расписаниябыз бар. Өз эртең мененки саат 7ден баштап кечки саат 7ге чейин ошо тренировканын үстүндөбүз. Үч маал тренировка кылып атабыз. Аттар менен бир маал кылып атабыз. 3кө чейинки, 10дон 1ге чейин. Түштөн кийин саат 5тен 7ге чейин залга кирип, кичине балдардын физикалык жактан темир тезек менен иштеп, баары жакшы буюрса. Жигиттер, буга чейинки окуу машыгуу жыйындардан бул машыгуу жыйындарыбыз эмнеден өзгөчөлөнүп атат? Кандай өтүп атат? Машыгуу жыйындарыбыз жакшы, жылыш бар мурункуга караганда. Мурун кичине ат бат жагынан неме болчубуз, азыр баары өз убагында жакшы өтүп атат буюрса. Балдардын да даярдыктары жакшы, номер 1, номер 2лер бүт келди сборго. Буюрса, көчмөндөрдө чемпион болосуңарбы? Кудай буюрса, Кыргызстан Эрең иш. алты медаль тең алып берет деген ишеничтебиз. Буюрса. Канча жолу көчмөндөр оюндарына катыштың өзүң? Мен өзүм эки жолку көчмөндөргө катыштым. Экөө тең. Бирөөндө чемпион, бирөөндө күмүш алып калгам. Тамагыңар таттуу болсун. Эки жолу чемпион болдум, бирок чемпионат мирден эки жолу. Буюрса, эми Казаньда өтчү дагы чемпионатка катышасыздар да өзүңөр? Кудай буюрса, ошо Казанда өтчү чемпионат мирге жайдак эгиш боюнча даярдык көрүп атабыз. Ошого ушу 25инде, кудай буюрса, Россияга учабыз. Ийгилик баарыңыздарга. Канча жолу катыштың сен көчмөндөр оюндарга? Көчмөндөр оюндарга эки жолу катышып калдык. Мына үчүнчүсү. Буюрса, жыйынтыктар кандай болду? Жыйынтыктар жакшы. Жыйынтыктар Казакстанда, Астанада үчүнчү место болду. Буюрса, алдыдагы 25-июнда буатчу Казаньдагы мелдешке даярдык кандай болуп атат? Даярдык жакшы, окуу машыгуу жакшы өтүп атат. Даярдыктар жакшы. Курсак тоюп атабы? Курсактар жакшы. Жатаканаңар жакшыбы? Жатакана деле жакшы. Сонун, баштагыдай. Жакшы. Рахмат, ийгиликтер болсун. Рахмат сиздерге дагы.